Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка акча салып алышыбыз керек, эч кандай бонус бербейт. 10 доллар салдым акча салыш үчүн. Бул жерди басып, бул жерден адрести копировать этип аласыздар. Ушул адреске акча которгонуңуздардан кийин 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Анан сиздерге мындай болуп VIP 1 кнопкасы ачылат. Анан бул жерге кирип, бул жерди басабыз, анан бул жерди басып коебуз. Мынакей, успешно кетти. Эми биздин балансыбыздан 10 долларды алды дагы, бул бизге күнүнө майнить этип берет. 2 доллар азыр түштү. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот экен. Мына, достор, 2 доллар. Бул жерге TRC20нын адресин, бул жерге пароль жазып алдык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Азыр мына финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 10 доллар салынганы турат. Бул жерде 14төн 22 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарганыбыз турат. 2 долларыбыз биздин балансыбызга да келип түштү, 178 сом болот экен. Бүгүн 14төн 22 мүнөт өткөндө түштү. Ошондо 1 мүнөт, 1 мүнөткө жетпей эле чыгарган акчабыз биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Ушул сайттан чыгардык. Эми тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, биз алган тариф ой, 10 доллар салып, күнүнө 20 процентин иштейт экенбиз. Ошондо 2 доллар түшүп турат экен. Ал эми андан кийинки тариф 70 доллар салсак, анын 21 процентин иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 170 доллар салсак, анын 22 процентин иштейт экенбиз. 370 доллар салсак, 23 процентин иштейт экенбиз. 770 доллар салсак, 24 процентин иштейт экенбиз. Эгерде 1670 доллар салсак, 25 процентин иштейт экенбиз. Калганын ылдыйга түшүп көрүп чыксаңыздар болот. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. Бул 10 доллардын 20 процентин иштеп, ошондо бүгүн 2 доллар, бүгүн салып, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы чоң, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Мынакей, бул жерде жазылып турат: биринчи уровеньден 8, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан сайт 24 саатта бир обновление болуп турат. 24 саатта бир жолу акча чыгарганга болот. Ушул, достор. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эгерде пароль алмаштырыш керек болсо, бул жерден алмаштырып аласыздар. Ушундай жалпысынан сайт. Бул сайтка 10 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдык. Акчасы 1 мүнөткө жетпей эле түштү. Акчаны төлөп берди сайт. Чоң процент менен төлөйт, ошондуктан риск дагы чоң. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Албетте, риск бар экенин унутпаңыздар. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.